Pandemiyadan keyin Kırgızstan'ga ağılgan turistlerdin sanı 3 esege köbөйгөн. 2020 жылы өлкөгө 1 миллион 600 миң турист келсе, бул сан кийинки жылы 2 миллион 300 миңге жетип, 2022 жылы 7 миллионго чукулдаган. Туризм департаментинин алдын ала божомолу боюнча 2023 жылы 10 миллионго жакын турист келери күтүлүүдө. Ошол эле учурда келген жарандардын туристче турист эместигин билүү үчүн департамент э-конок тиркемесин иштеп чыккан. Туризмге даярдык боюнча биз жылына 2 план түзөбүз. Бул кышкы сезонго даярдануу, ошол эле учурда жайкы сезонго даярдануу болуп эсептелинет да. Азыркы учурда ошол кышкы туризм дагы абдан Кыргызстанда өнүгүп келе жатат. Буга себеп ушул биздин тоо лыжа базалары, ошол эле учурда биздин жагымдуу ыңгайлуу шарттар. Кыргызстан жаратылышынын кооздугу менен айырмаланат. Ошол эле учурда туристтерди кызыктырып чакырган мүмкүнчүлүктөрүнөн кол жууп келгени белгилүү. Буга жол, дааратканы, таштанды, тейлөө жана коопсуздук көйгөйү себеп. Биздин ушул Кыргызстандан жаштар кот ким болбосун, ушул Өзбекстанга 3 күндүк, 4 күндүк поездкалар чыгышат. Ушулар боюнча да мына интернетте иштебейсиңер силердечи. Бизде алардан да керемет жерлер бар да. Керемет кооз жерлер бар биздикичи. Ушул жагынан бир топ акса отасыңар да, арабтар куактар аябай көп келип башташты. Туура. Чайдын күнү ушул суусамыр, сарчелек биздин керемет кооз жерлерге барышат. Бирок баягы улуу сөздө уят жок деп коет. Ажаткана маселеси жок да бир дагы жерде. Намаз окугандар келет экен, жолду бара токтоп окуп турган намазканалар жок. Негизи ажатканалар бүгүнкү күндө көйгөйлүү маселе. Азыркы күндө 21 ушул rest point деп коет экен. Ошол rest pointтин ичинде ошол ажатканасы бар, душ бар, намазканасы бар. Ошол эле учурда туризм тармагы боюнча маалымат ала турган туризм бөлмөсү, ошол эле магазин. Ал жерде ошо кыргыз кол өнөрчүлүгүн колдоо. Ошол жерде сувенир сата турган магазин бүгүнкү күндө 21 курулуп соңуна чыгып калды. Отурумдун жүрүшүндө депутаттар көрсөтүлүп жаткан туристтик кызматтардын сапаты начар экенин сынга алышты. Эл өкүлдөрү өлкөдө туризм инфраструктурасы өнүкпөгөнүн айтышып, чет жактан келген жарандар үчүн комплекстүү шарттар жок экенин белгилешти. Коопсуздугу мыйзам чегинде кандайдыр бир гарантиялар менен бекитип берсеңиздер, ошону иш жүзүндө мындай конкреттүү көрсөтсөңүздөр, өздөрү эле келе берет туристтер. Керек болсо ошол биздин тейлөөдөгү балдарды, кыздарды окутуш керек. Ошо эл аралык деңгээлге чыгыш үчүн. Азыркы күндө биз студенттерди мына кече Екатеринбургга барганда бюджеттик орундарды сүйлөшүп келдик. Жылына 150 студенттерди алганга алар макул болушту. Мына Өзбекстанда азыр Японияда мына бекер бюджеттик ошол тараптын окуусунда биз ошол туризм тармагында окутууну жүргүзүп атабыз. Өлкөдөгү тарыхый жерлер чет мамлекеттик жарандардын кызыгуусун арттырат. Мындан улам депутат Марат Муратталиев Манас Ордо улуттук комплексине көңүл бурулбай калганын айтып чыкты. Эл өкүлү туристтерди көрүүгө чакырган жарнамасы менен комплекстеги азыркы абал шайкеш келбегендиктен алгач Манас Ордого көңүл бурууга чакырды. Эске алып эле келатсыңар да, ушунусун иштебейсиң. Жарайт. Сколько я знаю, сколько лет искал келе жатал. Эми баары бир ошол жерге бир гостиница, бир условия түзүп койсоңор, келген элдер, мун мен эмес дейм, мун сами пишите культура министерство. Дүйнөгө таратып атасыңар. Мондай кыл эмес, он нерсе бар деп турабы ошол жерге. Ошого көңүл бурганды караш керек да. Даже элементарно ошол жерде техникалары жок уборкалган. Барып көңүл буруп карап, ушу Манас атабыздын арбасы эле колдойт болуш керек. Быйыл туризм департаментине бюджеттен 40 миллион сом бөлүнгөн. Бул каражаттын 6 миллион сому айлыкка, башка төлөмдөргө жумшалса, калганы Кыргызстанды башка мамлекеттерге таанытуу жана инвестиция тартуу үчүн роудшоу өткөрүүгө жумшалары маалымдалды. Өз кезегинде фракциянын лидери Улукбек Ормонов өлкөгө келген туристтер туурасында толук маалымат жок экенин айтып, конкреттүү анализ жүргүзүү зарылчылыгына токтолду. Сиз эки сөзүңүздү бириңиз эле биз саясатын жүргүзөбүз, биз эчтеке жооп бербейбиз дегендей кылып атасыз да. Сиздер ушуну анализдешиңиздер керек. Жөн эле статистиканы чогултуп отуруп 6 миллион 900 миң турист кирди деп. Алардын ким экенин так айтыш керек. Кайсы мамлекеттен канча киши кирди, кандай болуп кирди. Бунун баардыгы турист эмес. Биз өзүбүздүн жарандары кирип чыгып атышат, алар кирип чыккандын баардыгын сизге берсе эле көтөрүп келе бересиз бул жака. Буга улай департамент чет өлкөлүк жарандарды өлкөгө чакыруудан сырткары туризмге тиешелүү тармак менен биргеликте тыгыз иш алып барыш керектигин белгиледи. Акылай Маратова, Самаган Аттокуров, Нью ТВ.